Маклюбе апа. Эмнеме? Бул деген түрктөрдүн салттуу тамагы да, азыр ТикТокто аябай популярный болуп атат. Анан биз да жасап көрөлүк дедим. Опа! Демо эттери калып калыптыр. Бер саба, мен салып. И баса, тиги эле Караколдогу Кочкорбек тайкеңер эртең келинин алып келет экен. Мени кимиңер алып барып келесиңер? Тиги, апа, азыр мен жумуштан такыр бошой албайм. Анан күндө эле комиссия, текшерүүлөр көп болуп атат. Качан болбу, комиссия эле жумушуңан такыр кетпейт го, кагылып кетейин. Кетеби? Эми, апа, жумуш деген ушундай болот. Андан көрө Канат менен барып келгиле. Аябай жакшы болмок эле, балам. Эме, мен да бара албай калам го. Как раз силерге айтайын деп аттым эле да. Биздин банктын жаңы филиалы ачылып эле башка региондочу. Анан мен ошол жака которгон жатам. Эми приказ чыкса, анан ошол регионго эле квартирага чыкканга туура келип калат окшойт да. Чыгасың да квартирага. Улардын эме эле кылалы? Агам же, сен машинаңды берип турма. Каракол берет эле го, барабыз, келебиз. А, койчу, айланайын, сага отурбайм. Өткөндө өлүп калабыз дедик го.